Урматтуу көрөрман, Дем Кербен каналыбызга кош келиңиздер. Сиз жашоо турмушуңузга, кулк мүнөзүңүзгө, дүйнө таанымыңызга жана ден соолугуңузга пайдалуу таасир берген кыргызча видеороликтерди көрүп тургуңуз келеби? Андай болсо чамдаңыз. Атайын сиздер үчүн Дем Кербен YouTube каналы тарбияга, адеп ыйманга чакырган, инсандык өнүгүүгө шыктандырып, мотивациялык дем берген мыкты видеороликтерди даярдап, назарыңыздарга сунуштап турууга бел байлады. Биздин каналда пайдалуу кеңештер, таасирдүү окуялар, маанилүү видеороликтер YouTube каналыбызга чыгарылып турмакчы. Аптасына бир жолу жума күндөрү кечинде Дем Кербен каналы түз эфирде чыгып, өз көрөрмандары менен жүзмө-жүз баарлашып турууну салтка айландырды. Буюрса, жакынкы күндөрдө Кыргыз-Өзбек университетинин 500 орундуу чоң жыйындар залында жандуу семинар жана билим конференциялары да уюштурулаарын эсиңиздерге салабыз. Дем Кербен каналынын түз эфиринде Борбордук Азияга таанымал, көп тилде төккөн төкмө акын Идрис Айтбаев, маданияттын мыкты кызматкери, белгилүү алып баруучу Шералы Эгембердиев, медицина илимдеринин кандидаты, доцент Чыңгызбек Мамажакып уулу, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн мыктысы, техника илимдеринин кандидаты, доцент Өскөнбай Дилишатов сыяктуу тренерлер тарбиялык багытта өз кеңештерин берип турушат. Мындан сырткары студенттердин жана жалпы эле жаштардын атайын чакыруусунун негизинде Кыргызстанга белгилүү инсандар көрүүчүлөрүбүздүн суроо талаптарына ылайык келген мотивация берип, позитив тартуулоочу вебинарларды да өтүп келишет. Андыктан мындай мыкты мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбастан катышып калууга шашылыңыздар. Төмөнкү шилтемелер аркылуу каналыбызга катталып, лайк басууну да унутпаңыздар. Кененирээк маалымат үчүн 0555 62 92 27 жана 0772 62 92 27 WhatsApp номерлери ар дайым байланышта. Дем Кербен YouTube каналы менен биргеликте куунак жашоого, жаркын келечекке бирге баралы. Дем Кербен студенттердин каналы. Дем Кербен билимге ынтызар болгон жаштардын каналы. Биздин девиз: тынымсыз билим алуу, интеллектуалдуу жашоо, кең келечек. Дем Кербен каналына кош келиңиздер.